1,65. Кыргызстан 1,65 чыгабы? 65 Кыргызстан. Жанында кичинекей болуп калат экен, э? Жанында кичинекей болуп калат. Ушулдан токтоп тур да. Ушундан токтоду. Эми кеч калып калбасын деп, өткөн тоого кетип атып. Ооба. Экөө тең ал таза кандуу, бул таза будён болсо, аралашып, баласы дагы өтө күчтүү болсо керек. Күчтүү порода. Ат менен араны тартып. Мынау Кыргызстан командага чабылып жүргөн Куршат. Жакшы ат ушул дагы. Жаштыкта дагы чабылып жүрдү. Эмеси сүрөттөгү аттардай да, жана англичандар шляпаны кийип түшкөн сүрөттөр бар го. Ошондогудай булчуңдары, мүчөсү өтө жакшы. Бул бирок менин жанымда кичинекей эле болуп калат экен да. Буга чейин жалаң ургач тууган экен. Мына ушу быйылкы кулун эркек тууптур. Ат менен бээни салыштырып көргүлө. Караңгыраак экен, жакшы тартылбай калды. Жакшы көрүнбөй калды чамасы. Ат ушу күздө травма алып калган, беш-бештечи. Ошол боюнча турат да. Болбосо августка жакшы болуп калып атабыз. Кичине кичине болду. Ана ушу булардын травма алып калгандайынан балама баягы. Берки Кыргызстанда. Берки аттын атынан койгон Кыргызстанда. Ал дагы ушу менен мен жарымында эле калдым мен. Мен 1,70 чыгам. Немесинде эле калат экенмин. Бойлосоң наркы өттү эмес. Кабыргаларын эле көрөт экенсиң. Серини асманды карап карайт экенсиң. Ассалому алейкум, достор. Улуттук спорт YouTube каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Достор, жана бээнин жанында турам мен дагы, Жалал Абаддагы жана чоң бээ. Бул бээни башта дагы чыгарганбыз. Бүгүн дагы чыгарып коелу деп атабыз. Ээси жанында турат. Ака, бул бээ тууралуу дагы кайталап айтып өтөлү. Өткөндө дагы чыгардык эле, кызыккандар көп болду, мага дагы чалуулар көп болду эле. Бээни эми өткөндө чыгарганбыз, эми пул келише албай турабыз. Анан өзүм шартка байланыштуу тоого кетип калдым эле. Телефондорум сал иштебей жүрүп калдым. Кеч жакында келдим. Анан эми турат, багылып атышат. Итке тура келбеди. Чыгарып коелу деп, ушу сатам деп кайрадай эме болуп. Дитке тура келсе, тура келсе беребиз, ооба. Дагы ушу насип кылган адам көп. 25 миң деп атам. Кулуну мына кыйла чоңоюп калды өткөнгүдөн. Кулуну да кем чоңоюп калыптыр. Мына, достор, кулуну дагы эркек. Бээ кечигип кетпесин деп өзүм бир балам чапкан жакшы ат бар эле. Коргошкан. Кыргызстан деген беш-бешке чаап жүрчү. Жаштага чапкан. Ошондон токтоду, бээ качырып койдук. Азыр ушу кошо турат бээ менен ат бир жерде. Экөө бир жердеби? Бир жерде азыр. Азыр ошол атты дагы тартып өтөм, достор, ичинде ошол аттан токтогон экен. Таза кандуу заштага чабып жүргөн, пол заштага. Ат Кыргызстан деген эми. Таанымал ат. Ооба, жанагы неме жактан келген ата, Бишкек жактан. Таластан келген. Таластан келген. Таги Таластан келген. Чистокровный. Таза кандуу. Таза кандуу. Мынакей, достор, кызыккандар болсо дагы чалып байланышып көрө бересиздер. Берараак бастырың эле. Берак тартып. Неме? Бунун жанынан көрсөңөр өзү бөлөк аттан чоң бээ да. Буга. Экранда номерлери, кайрылып байланышып дагы да маалыматын алсаңар болот, достор. Мына кулун ошол айткан, ошо айтпа аткан дакан уругунун балдары. Кулуну дакан уруктан, энеси бул. Буденновскийге. Буденновский экен. Буну эме жаш кезинде келген деп атасыз, а, бул бээн, а? Ооба, бул келгенине 5 жыл болуп атат. Ооба, бул өзү кыргыз бээ эле болуп калыптыр, мындайча айтканда, биздин жер шарт, тоо шартка көнүп. Тоо шартка көнгөн, ошо биз жайлоого чыгат эми, өзүнүн бээлери менен, таза карабайлар менен. Тоолуу, таштуу жерде жүрөт. Жайлоо, Устөр деген жайлоом бар, ошол жака жүрөт, жайлоого чыгат. Туугандары билет, өткөндө айткан. Чыгып жүрөт деп бээлери менен. Анан муну алып калдым, сатам деп, кийин керек кичине пул келсе деп. Кармап отурам. Кийин керек эле. Мынакей, достор, маалыматын дагы бир ирет дагы угуп атабыз. Кызыксаңар, байланышып көрүп, кулунда да, эркек ичинде да жакшы аттан токтоптур. Экрандагы номерге кайрылсаңар, баалашсаңар, баасы келсе, дитке чыкса беремин дейт. Чындыгында бул бээни жанынан келип көрсөңөр баарыңар, бөлөк бээ жанынан. Анча мынча ат, эң чоң деген ишенген аттарыбыздан деле чоң, жоон. Азыр мен мунун кошо турган атын да тартып коеюн. Кулуну дагы чоңоюп калыптыр. Кулуну дагы жакшы ат болсо керек, чоң. Бунун кулундары 1.80дин тегерегинде болот. Өтө чоң болот бул биенин балдары. 1.80дин тегереги болот экен да балдар. Буга чейинкилери ургачы түшкөнбү, Мирлан ака? Буга чейинки ургачы да бар. Бар ургачы. Турган эле, кое турган, мен дагы жакындан да тартып коеюнчу ушуну. Карап отура бере турган бээ экен да өзү. Жанына келип алып. Туяктары эле Польшанын такалары түшө турган туяктан экен. Чатактар. Артынан карачы. Кошумчалап кетсек, өтө ким алса дагы эми күйбөй турган жакшы бээ, кулун ала турган жаш дагы кулун алса болот. Ал эми жакшы бээм бар эле, 19 кулун алдык да. Ракаман алып, андан кийин мен дагы бир 5-6 кулун алдым. 19 кулун алдым. Ал эми мен азыр жетинчи кулуну дагы кулун алса болот түзүк эле. Кулуну дагы өтө жакшы аттын баласы. Ким алса дагы, Кудай кааласа, насип кылган адам алса күйбөйт, Кудай кааласа. Жакшылыктарга. Кулун ат боло турган ат, кийин дагы бир бээси дагы жакшы бир ким алса дагы баягы кулун ала турган бээ. Эми маалыматтар ошо. Мынакей, достор, өзүңүздөр келип көрсөңүздөр дагы мындай чанда кездеше турган бээлерден экен да. Келип көрүп, баалашып, жактырса алып, жакшы аттарды коюп, жакшы урук ала турган бээ экен, достор. Мына качкан бул кара соролуку, кууган бул Тумактыкы.